Туугандар, ассалому алейкум! Жалпы катталуучулар, Нуркей YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен Бишкек шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Бүгүн дем алыш күнү, буюрса, биз авторынок Риомдобуз. Бишкек убактысы боюнча, буюрса, 10дон 50 мүнөт өткөн кези. Бүгүн 8-число, 10-ай, 2023-жыл. Урматтуу көрүүчүлөр, жайлуураак отуруп алып, бул базарда машинелерге болгон баалар кандай болот, эгерде машине сатабыз, машине алабыз деген көрүүчүлөр болсо, сиздерге жакшылап видео тартып көргөзүп бергенге аракет кылайын. Биринчилерден болуп көрүп жаткан биздин көрүүчүлөр болсо, подписаться кнопкасын басып, коңгуроочону басып. Мен даярмын, кеттик, бисмилля рахмани рахим деп. Бул чыгарылышта сиздерге ушул чуңкурдагы накта дыйкандардын машинелерин көрсөтөйүн. Караңыздарчы элдин көптүгүнө. Күн жакшы. Бүгүнкү доллорду дагы айтып коеюн. Доллардын курсу бүгүнкү күнгө карата, эгерде доллорду сатып сом ала турган болсоңуздар, 88,7, 100 доллоруңуз 8870 сом болот, туугандар. Эгерде доллар сатып ала турган болсоңуздар, 89дан сатып аласыздар. Кеттик анда, ушул Гольф 3төн баштайлы. Так, вишня цвет экен, чыгарылган жылы 1992, 1,6 объем дейт, 220 000 сом сурап атыптыр, 0508 10 50 50 экен. Состояниясы жакшы экен. Так, бул жерде 185ке 60 R15, уюлма дискада, сонун, жарашыктуу экен, полный полировка кылып чыгарыптыр. Так, жакшы, келиңиздер, эми мындай баштай берейли. Бул жерде российский номерде Toyota Corolla турат, чыгарылган жылы 2000, 1,5 объем, 350 000 сом, 0705 21 08 73, Россиядан келиптир. Темир номерде, 124, бир аз кымбатыраак коюп койгон окшойт. Круговой эле шпаклевка. Сиздерге камера жеткире алабы, жеткире албайбы? Полный мына жагы полный шпаклевка экен. 350 000 сом сурап атыптыр, туугандар. Мына жерде дагы бир российский номердеги машина турат. Россиядан акыркы убакта көрүп атасыздар, машиналар аябай көп келип атат. Honda Civic экен, чыгарылган жылы 99, 1,5 объем, 300 000 сом, автомат коробка дейт, 0700 менен 15 08 06. Эгерде российский номурдагы машина алам деп түшкөн болсоңуздар, туугандар, документин сөзсүз текшертип алыңыздар. Андан кийин мынанда дагы бирөө турат, Гольф 3, 1994, 1,8 объем, моно дейт, 240 000 сом сурап атыптыр. 240 000 экен. Так, мынанда Mercedes Benz 210 турат, 210 кузов, чыгарылган жылы 2001 экен, 2,2 CDI мотор, автомат коробка, 0702 менен 46 48 38. Басым жазбаптыр. 08 чүйский учет экен. Так, жакшы. Так, Nexia боюнча информация жок. Мынанда Passat турат. Passatты аябай жакшы алып, жакшы сатышат. Passat B3, состояние жакшы дейт, 89-жылы чыгарылган. Толка не дейт, айдаш керек дейт, 290 000 сом экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Только айдай турган машиналар 290 000 сом. Passat B3 универсал. Ассаламу алейкум. Канча болот эми колго тиери? Только айдаш керек экен да? Жакта буфер бар экен. Шторкалары. Кириште мен алып койгом, братан, көрдүңбү? Эмнени? Алам деген киши коюп алсын деп. Жакшы. Колго тиери канча эми? Токко тиер баасы? Канча сүйлөшкөндө? 180 берем. 180? 280. 280, а? 280 миңге берем дейт, туугандар. Бишкекте болот, а? Болду. Сала бериңиздер. Мотор май жебейт экен. Так, жакшы, мынанда дагы бирөө турат. От алдырып көрүп атат окшойт. Машина маявкада болот экен, туугандар. Чыгарылган жылы 1992, 1,8 объем, 165 000 сом экен. Срочно дейт. Мына телефон номерге чаласыздар. Байланышып көрүңүздөр. 165 000 сом экен. Так, жакшы. Көрө бересиздер. Так, андан кийин дагы бирөө турат мынанда. Ассаламу алейкум. Так, Нексия турат, туугандар. Чыгарылган жылы 2011, 1.6 механика, инжектор дейт. 175 миң сом экен, телефон номерди Кайсы? көрдүңүздөр. Эме, байке, бул? Нуркейжи. Так, машинанын состояниясы, туугандар, эми орто. Машинанын абалы орто экен, туугандар. Карап көрө бересиздер. Мынау эмне машина? Приорабы? Лада Приора. Пробеги 239 миң экен, 2011, 1.6 механика. ГУР, сигнализация дейт, электропакет, 220 миң сом, 0509 96 94 99. Так, серебристый экен. Серебристый. Жакшы. Жакшы. Но чет жактагы машиналар канча коюлуп тур? Машина сизикиби? Так, 180 миң коюп тур. 2008 экен, 1.6. Мынау телефон номер сиздики, э? Канча болот колго тиери? 170. 170. Качандан бери айдап жүрөсүз? Жастан бери. Жастан бери айдап жүрөт экен. Көрө бересиздер состояниясына. Машина Бишкекте болобу? Ооба. Нексия, туугандар. Темир номерде. ПТС барбы? Я, байке. Техпаспорт элеби? СТС эле бар экен, туугандар. Карап, текшерип көрө бересиздер. Жакшы. Лекин тартып коесуздар экен. Болду. Мында Audi 100 турат. 1.8 карбюратор экен, 130 миң сом. Так, вариант бар дейт. Телефон номерди көрдүңүздөр. 130 миңге Audi бар экен, туугандар. Карап көрүңүздөрчү. Так, мында Nissan Примат турат. Продаю или меняю дейт. Срочно дейт. Nissan Primera 1.8 объем. 2001 жылкы дейт. Телефон номерди карап коюңуздар. Чалып көрүңүздөрчү, баасын канча дейт. Баасын жазбаптыр бирок. Так, ан жанында Nexia 1 турат. Үстүндө рейлинг бар экен. Эми мындай жасай турган жерлери бар, туугандар. Шпаклевка полный. Daewoo Nexia 2005, 1.5 объем, пятиступка дейт, механика, вариант бар дейт. 125 миң сом экен. Телефон номери. Эми акчасына жараша бампер, капотто шпаклевка бар. Та башка жагынан да чыгат болуш керек. 125 миңге аркаңкы фарасы күйүп калыптыр. Та мынау эмне машина экен? Nissan Sunny. Nissan Sunny, ассалам. Объем 1.3 электр. Сол жакшы болду. Цепной, экономичный. Так, бензин пушка деп коюпсуз го. Тяга пушка, э? Полный 150 миң сом сурап атыптыр. Мотор, шаар ичи 5-6 литр. 5-6 литр, э? Эй. Болду. Биринчи болуп көрүп аткан туугандарга айтып коюңузчу, эмне кылып койсун? Эмнени? Лайк басып койсун. Лайк да лайк. Лайк дагы Подписаться. Подписаться. Поделиться. Поделиться. Алла ыраазы болсун. Канча болот эми колго тиери? Колго тиер 140ка. 140 миңге берем дейт, туугандар. Эки эшиктүү Nissan. Так, жакшы. Жакшы, ийгилик, базарыңыз берсин. Москванын бир зарплатасы жакшы. Мында дагы бир четверка турат. 14 дейт, 21 14, чыгарылган жылы 2006, 1.5 механика. Варианттар бар экен, туугандар. 0557 0 01 24 44 экен. Басын койбоптур. Чалып байланышып көрөсүздөр. 21 14 08 чуйский учетто, кыргызстанский. Андан кийин Mazda F323 турат мында. Чыгарылган жылы 2002, 1.6 механика. Машина сизики? Канча болот колго тиери? 120, 220. Кең 120 га берейин. 220. Кең 120 га берейин. Так. Несин жасаш керек? Только айдаш керек. Эми жасатам дегендер карап көрө бересиздер. О? Ошонусун жасаш керек, э? Майда чүйдө. Жакшы, жакшы вариант кылыпсыз, э. Колго тиери канча эми? 220. 220 миң сом, туугандар. Mazda F323 өтө экономичный машина. Көрө бересиздер. Мында Golf 3 турат. Ассаламу алейкум. Машина сизге? Так, машина боюнча информацияны көрдүңүздөр. 160 миң сом экен. Так, бул жакта билесиздер, туугандар. Машина менен иштегендер анча мынча эле кездешпесе, бул жерде жалаң ошо дыйкандар, арзан, бюджетный машиналар. Карап көрө бересиздер. Так, Гольф 3тү көргөздүк. Мынанда Subaru Forester турат, турбо окшойт. А ушусунан билем да мен турбо, турбо эмес экенинчи. Анча мынчалар турбонун да капотун коюп коет. Чыгарылган жылы 2000 дейт, эки объем, механика, 350 000 сом. 0706 425 368. Черный панорамный крыша кылып жасап алыптыр, куюлма дискада. Так, Ауди турат, мындай жасай турган жерлери бар. Чыгарылган жылы 1995, 2,6 дейт, срочно 220 000 коюптур. Үстүндө люк бар экен. 0709 86 09 45. Так, жакшы экен. Ассалому алейкум! Гольфту канча сурап атасыз? 150 000 сомго дагы гольф бар экен, туугандар. Чыгарылган жылы 1995, 1,4 экен. Так, телефон номерин көрсөтүп коеюн сиздерге. Так, канчага берейин деп атасыз, аке? Канча? Жакындатып айтып коюңчу, чалышсын. 120бы, 130бу? 130, а? 130 миңге болот экен, туугандар. Карап көрө бересиздер. Жакшы, базарыңыз берсин. Мында Mazda Примат турат, правый руль. Так, 1998, 1,8 автомат коробка дейт, 360 000 сом, 0556 16 04 73. Правый руль, бул жети орундуу болуш керек, жок. Э, байке, бул жети орундуубу же төрт элеби? Жети, а? Булардын правый рулдары жети орундуу болот. Mazda Примат. Так, жакшы, карап көрө бересиздер. О! Так, улантабыз. Мында дагы бирөө турат. Toyota Vitz дейт, чыгарылган жылы 2002, бир объем, 300 000 сом. Плацпы же Витцпи? Плац. Vitz деп коюптур да, 0501 менен 90 08 08. Бул да 154, российский учет экен. Новосибирь беле? Ассаламу алейкум. Канча болот эми колго тиер? Кимдики? Жок, тийбай. А, сиздикиби машина? Бул аркасын неге антип неметип койгонсуз? Келген ошо боюнча. Канчага бересиз? Балдар эмне кылып атат? Канча кылды? Канча кылды? 250 кылып атат, бербей атат. 250 кылдыбы? Болбойбу? 5000 кошсочу. Жок, айттым буларга 260 бербей атат. 250 000 сом. 5000 кошсо дагы болбойбу? 260 берип ала бергиле дедим. 5000. Э, келе, машинаны агыла. Машинаны агыла. Болбойбу? Я ist Lada. А? Я ist Lada. Ярис Лада? Я ist. А, Ист? Ист аласыңбы? Мына Ист бар экен. Индустар да машина алып жүрөт э. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик. Жакшы экен машина. Так, Opel боюнча, машина боюнча информация жок. Мында поддержка турат. А, бул да сиздикиби? Чыгарылган жылы 1992, 3 куб, дизель экен, туугандар. Бул да 350 миңби? 0501 менен 90 08 08, туугандар. Лобовойду алмаштырыш керек, полный покраска кылып коесуздар. 260 000 сом экен. Бул канча болот эми? Э, сиз дыкансызбы же машина менен иш кыласыз? Ай, молодец. Молодец. Кеңеке, бир колуңузду кармап коеюн. А то көптөр баягы кылып берет да, айландырып берет. Молодец. Мынтип эле айтыш керек. Мынакей, пожалуйста, плац 260 миң көрөм дейт. Подъездке турат, 260 миң сурап атат. Бул канча болот эми? 220. Шытырга. 260 болду. Карап көрө бересиздер. Примерно оюну билдиңиздер. Так, бул да сиздики эмеспи? А, бул экөө сиздики. Ого, мынакей, туугандар. Жалаң российский номер экен. Так, Nissan Sunny, туугандар, 2000 жылы чыгарылган, 1,5, 180 000 сом, 0709 55 55 16. 55 55 16. А мына ИЗ дагы азыркы акебиздики экен. Машина менен иш кылам дейт. Молодец, бирок ачыгын эле айтып койду. Мынау HRV дагы ушул акебиздики экен. Так, HRV 2002, 1.6 вариатор дейт. Бул 400 миң сом экен. Буга да чалып көрө бересиздер, 400 миң сом. Эй, ИЗ канча? ИЗ 450 миң сом экен. Жакшы, жакшы баа. Булар баягы арес парести эмеспи, таптазабы? ГАИга апарып текшертип берем. Текшертип бересиз, полный текшертип берет экен, туугандар. Болду, жакшы. Мында Жигули турат, 200 миң сом сурап атыптыр, туугандар. Так, чыгарылган жылы, а жок, 500 менен 77 66 84 номери аркылуу байланышка чыгасыздар. Тартып койдум, тарттым, тарттым. Форестердүбү? Механика. Механика. Мынау турган, черный панорамный крыша. А, тарттым. Так, мынонда азыр Nissan турат, туугандар. Либерти дейт, 1999 жылы чыгарылган, эки объем, автомат коробка. Срочно 320 миң сом дейт. 0709 96 48 16. Жети орунду Nissan Либерти. Бул дагы российский номер. Мында дагы бирөө бар экен. Бул кайсы машина эле? Так, Chevrolet Lanos 2007, 1.5 механика, 190 миң сом. 0997 697 597 экен. Учеттон чыгыптыр Chevrolet Lanos. Карап көрө бересиздер, жакшы экен. Так, мынонда двойка деп коелу эле. Гольф 2, чыгарылган жылы 84, 1.6 газ, бензин экен, метан экен, туугандар. Телефон номерди көрдүңүздөр. Метан менен жүрөт экен. Машина кимдики экен? Канча болот, шеп? Люк бар экен. Алчылар болсо, сүйлөшөбүз. Канча эми, мындай айтып кое бериң. Сен аркылуу болсо, түшөбүз. Музыканы угуп атасыздар. Музыка бар, ичи таза. Ичи таза. Жасай турган эмнелери бар? Жасай турган жок, болгону кичине краска берип коюш керек. Ооба, кичине косметика карап коюш керек экен. Бунун эмеси да башкача экен, а? Ручкалар да. Ручкалары, а бунусу да ушундайбы? Ооба. Ручкалары. Дөңгөлөктөр. Обычно мындай басылма эле го. Дөңгөлөктөр зимний экен, кышка даяр экен. Бишкекте болот да? Ооба. Болду, чала бересиздер. Жакшы, базарыңыз берсин. Ондо Мазда 626, чыгарылган жылы 1998, эки объем, газ, бензин, 335 миң сом. Телефон номерди көрдүңүздөр. Седан, 08 чуйский учет. Так, жакшы. Мынонда Пассат канча коюптур? А, 180 миң коюптур. Пассат B3, 1992, эки объем, механика. 0507 25 04 87 номер аркылуу байланышасыздар. Так, мынонда Нексия турат, 06 ошский учет. Ассалому алейкум. Кандай, шеп? 2005, 1.5 дейт, алмашуу жолу бар, кошом дейт. Неме машинеге алмашасыз? Япошка болсо, алмашам дейт, туугандар. Акча кошуп берем дейт. 140 миң сом сурап атыптыр, болбосо наличкага сатам деп атат. Карап көрөсүздөр. Нуркейжи, Нуркейжи, машина сиздикиби? Бул эмне машина экен? Nissan эмне дейт, Рессо дейби? Чыгарылган жылы 98, эки объем, автомат коробка, 270 миң сом. 0701 49 18 49 номер аркылуу байланышып көрөсүздөр. Жети орундуу окшойт, жаман узун го. Так, жакшы. Мазерати, 55 регион, чыгарылган жылы 2005, 08 механика, СТС плюс ПТС, вложение кузов дейт. Мазерати. Могу эмне болуп калган? Эрип кеткенби краскалары? Могу эмне, туугандар, жазып коюңуз. А же наклейкабы бул? Жок, наклейка дагы эле эмес, краска эле экен. Краска экен, күнгө эрип кеткендей көрүнөт го. Так, кийинкибиз Ланос. Бул дагы продаю или меняю дейт. 99-жылы чыгарылган, 1.5. Баасы канча, шеп? 260. Алмашуу жолу барбы? Эмне машинеге алмашасыз? Акча кошуп бересизби? Кошуп берет. Же кошуп берет. Матиздин үстүгө акча кошсо болобу? Болот дейт, туугандар. Матиздин үстүгө акча кошуп берет дейт. Баасыны канча деп атасыз? 260 000 сом. Шевролет Ланос, туугандар. Жакшы. Мынау универсалды канча коюп тур, а? Так, Мерс 124. Чыгарылган жылы 1994, 2.3 объем дейт. Мотор, коробка, май жебейт. 215 000 сом, телефон номерин көрдүңүздөр. Машина кимдики экен? Сизки? Канча жылдан бери айдап жүрөсүз? 6 жылбы? Охо. Дагы бир 6 жыл көрбөйсүзбү? Же жаңыртайын деп атасызбы? Жаңыртыш керек, а? Канча эми колго тиери? 195 миңге берем. 195 миңге берем дейт. Аркасы пневмабы же обычныйбы? Пневма, э? 195 миңге берем дейт, туугандар. Аркасы пневма болот, билесиздер. Бул от алганда эле өзү желдеп коет, а? Нарактан мындай неме кылбайбы өзүн? Кичине пасайтып, өйдө кылып. Жок, андай жок. Андай жокпу? Бир эле көтөрүлөт, ошол бойдон калат да калган. Жүк салсачы? Же бирдей темпте кармап тура береби? Жүк салганда көтөрөт. Аа, жүк сал. Мындай отуруп калбайбы мынантип? Андай болбойт, а? Эми аябай көп салса, бир аз отуруп. Мынакей, туугандар. Жанагы эмне дейсиң? Эмне эле деп атасың? Бир эме жарылып кетет да. Эмне кылып эле кармап тура бербейт? Жок, ал таптар болот. Байке. Тырышып эле кармап туруп. Тырышып эле кармап тура бербейт дейт. Анан көбүрөөк зордоп жүктөсөңүздөр, жарылып кетет экен. Көрө бересиздер. Жакшы. Мында Nissan турат дагы бирөө. 2000 жылы чыгарылган, 1.8 автомат коробка дейт, 200 000 сом сурап атыптыр. 0777 400 442. Так, мынау машиналар дагы. Так, кайсы жылдары? Бир популяр, бир келип туруп токтоп калган эле бир 2000 канча эле? 18, 19 болуш керек. Део Эва Эваида дейби? Ушундай болуш керек эле. Же Эван дагы эле ушундай болуш керек. 2004, 2 объем механик экен. Баасын койбоптур. Булар да кайсы бир жылдары бир келип туруп, бир көрүнүп туруп кийин жок болуп кеткен эле. Так, мындан Nissan Almera Tina турат. 300 000 сом экен, 2 объем автомат коробка. Көрүп атасыздар да, кандай мындай эме жерде, тайыз жерде турат. Так, мына ушундай, туугандар, көрдүңүздөр. Бул жерде жалаң дыйкандар. Ана Мерсти дагы көрдүңүздөр. Тырышып кармап тура бербейт дейт. Зор келсе даң деп жарылып да кетет экен. Бирок негизи ошондой эле да. Карап ойлоп көрсөңүздөр. Каналга подписаться болуп, коңгуроочону басканды унутпаңыздар. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.